Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Жоош айыл өкмөтүнүн Калинин айылындагы жаңы салынып жаткан мектеп колдонууга берилбей жатып, тактайлары сынып түшүп жатат. Бул тууралуу маалыматты элдик кабарга жөнөткөн окурман Адинур Абдиразаков 2018 жылды жыйынтыктаган декабрь айынын жеңүүчүсү аталды. Айылда мектептин курулушунун башталганына 6 жыл болуп калды. Ал эми акыркы 3 жылдан бери улам кийинки окуу жылында колдонууга берилет деп тилемизип келишкен. Эми деле курулушу бүтө элек болгондуктан ачыла элек. Курулуш кандай жүрүп жаткандыгынан кабар алуу үчүн баргандар мектептин полу бүтө электе сынып жатканына күбө болушкан. Тактай сынып балдар мектептин пайдубалына түшүп кетүү коркунучу бар. Ал эми айылыбыздын окуучулары эски бала бакчанын имаратына тыгылып, 3 нөөмөт менен кезектешип окушат деген ал. Жеңүүчү учурда Москва шаарында атам аталган мектепте кароолчу болуп иштейт. Бир күнү мектепке бир нече жергиликтүү кишилер кирип, курулушун көрөбүз дешиптир. Ошондо тактайлары сынып жатканын көрүп, видеого тартып алышыптыр. Ошол видеону атам мага жиберген. Мен дароо бош убактым болору менен силерге берүүнү ойлондум. Анан жеңүүчү болорум такыр эле оюма келген эмес. Азыр деле ишене албай турам. Сиздер аркылуу канчалаган көйгөйлөр чечилип келерин көрүп эле жатам, деп сүйүндү жеңүүчү. Адинур Абдиразаков 27 жашта. Ал турмуш тиричиликтин айынан башка жердештерибиз сыяктуу эле Орусияда мигрант. Москва шаарына барып иштеп жүргөнүнө 6 жылды аяк баскан. Эң башкы тилеги өз мекенине үй салуу. Адинур үй бүлөлүү, 2 уулдун атасы. Экинчи уулу жакында эле жарыкка келип, наристе жытын искеп кубанышка бөлөнүп турган чагы. Адинур Абдиразаков жиберген маалыматка карата SuperKG порталы тиешелүү жактан жооп алган. Кабар жарыяланган соң архитектура жана курулуш мамлекеттик агенттиги менен Турак жай жана коммуналдык чарба башкармалыгы Карасуу районуна караштуу Калинин айылында курулуп жаткан 320 орундуу Сматов атындагы орто мектептин курулушуна текшерүү жүргүзгөн. Текшерүү учурунда мектептин полун тактайлоодо курулуш талаптарын жана нормаларын бузуу аныкталган. Тактайлоо учурунда полдун алдында жетиштүү аба алмашып туруу шарты түзүлгөн эмес. Анын кесепетинен 6 окутуу классынын жана башка кошумча кабинеттердин полу ным тартып, жараксыз абалга келген. Жарактан чыккан жалпы аянт курулушу боюнча 400 чарчы метрди түзөт. Түзүлгөн комиссиянын чыгарган жыйынтыгына ылайык, курулуш жүргүзүп жаткан подрядчиктер кыска мөөнөттүн ичинде жыгач полдорду курулуш тартибине ылайык кылып, өз эсебинен оңдоого милдеттендирилген. Урматтуу окурман, сиз дагы SuperKG порталынын элдик кабар бөлүмүнө коомдогу болуп жаткан ар түрдүү окуяларды, мыйзам бузууларды, жаратылыш кырсыктарын, маданий иш-чараларды видео жана сүрөткө тартып кыскача маалыматыңыз менен бөлүшсөңүз болот. Айдын соңунда жыйынтык чыгарылып, жеңүүчүгө заманбап үлгүдөгү смартфон ыйгарылат.